Салам, достор, бүгін біз Ахматбек Сүйінбаев көчесіне саяхат қылабыз. Достор, бұл қайсыл көше екенін білесіңбі? Сіз бұл көшені аталышын білесіңбі? Ола, бұрын Карпин қалышы, азыр Ахматбек Сүйінбаев көчесі болады. Білем? Жоқ. Жоқ, білем. Ол шыл көші Оғынбаева, Карпинка, Сүйінбаева. Білем. Бұл Сүйінбаев көшесі. Карпинка көшесі. Сүйінбаев көшесі. Ахматбек Сүйінбаев. Бишкек шаарынын Свердлов районундагы шаардын түндүк чыгыш тарабында жайгашкан жалпы узундугу болжол менен 3,2 километр болгон бул көчө 1938 жылга чейин Колпаковская көчөсү деп аталып келген. Кийин советтик, мамлекеттик партиялык ишмер, Кыргыз СССР министрлер советинин председатели Ахматбек Сүйүнбаевдин ысымы ыйгарылган. Ахматбек Сүйүнбаев ким болгон билесиңби? Я не знаю, билбейм. Мен биринчи болуп атам. Мен да билбейм. Эми аны азырлап өтүп атабыз адабияттан. Жок. Коомдук ишмер? Ал киши коомдук ишмер болгон. Коомдук ишмер. Ахматбек Сүйүнбаев 1920 жылы 20 ноябрда Аламидин районундагы Байтик айылында жарык дүйнөгө келген. 1938 жылы Фрунзедеги финансы-экономикалык техникумду бүтүрүп, эмгек жолун Нарын шаардык финансы бөлүмдө башкы бухгалтердик кызматтан баштаган. 1939 жылы советтик армиянын катарына чакырылып алынган. Согуш жылдары башталганга чейин эле ал ротанын старшинасы деген чинге жетишкен. Ал эми согуш жылдарында Советтер Союзунун баатыры болгон Шатилов башкарган дивизиянын курамында батальондун командири болуп, нечен деген айгышкан кармаштарды башынан өткөргөн. Дал ушул эрдиктери тууралуу Шатилов өзүнүн Рейхстаг үстүндө сайылган туу китебинде чагылдырган. Акматбек Сүйүнбаев 1955-1960 жылдары республиканын финансы министри, эл депутаттарынын Ош областык советинин аткаруу комитетинин төрагасы. 1962-1968 жылдары Кыргызстан КП Ош обкомунун биринчи катчысы. Кыргыз ССР министрлер советинин төрагасы. Кыргыз ССР коммуналдык чарба министри болуп иштеген жылдар ичинде кыргыз элинин рухий байлыгын көтөрүүгө, социалдык экономикасынын өнүгүшүнө, маданиятын арттырууга, андан тышкары өзгөчө спортту өстүрүүгө зор салымын кошкон. Мен бул көчө болгон саякатымдан Чүй университетин, Бишкек шаарынын архитектура курулуш контролдоо башкармалыгын, Кыргыз Республикасынын саламаттыкты сактоо жана социалдык өнүктүрүү министрлигине караштуу милдеттүү медициналык камсыздандыруу башкармалыгын көрдүм. Достор, ушунмен Ахматбек Сүйүнбаев көчөсүнө болгон саякатыбыз соңуна чыкты. Эсиңерде болсун, Карпинка эмес, Ахматбек Сүйүнбаев көчөсү. Кийинки саякаттан көрүшкөнчө, кош кыла!